Кыргызстандачы 90% кыз боёнсо, ошол 90% кызды айтып коеюн дедим эле да менчи. Урматтуу кыздар, боёнгонуңуздар токтотпоңуздар, алтындарым э. Түз эле, түп түз движенияңыздарды дыңкылдатып, боёнуп, сулуу болуп жүрө бериңиздер э. Биз эркектерге маани бербеңиздер. Биз ушундай болуп, эки жүздүү болуп жаралып калыппыз да. Мен сулуулукка карабайм, мен фигурага карабайм, мен ал көп боёнот экен, атанды чычкагай, жин нерв кылат да адамды просточу. Ушундай эки жүздүүбүз да биз эркектерчи. Болбосо нарактан өргөнүп атат жетим. Калп эле эки жүздүү боло берет, мен аябайм депчи. Любой эркегиң, 80-90% эркегиң ошентип өзүн мощный, сочный, боёнуп, фигурасы зың, сулуу кызга любой эркегиң карайт. Эркекчечи калп эле өлүмүш болгондун кереги жок, урматтуу жигиттер. Анан кыздар, сулуу боло бериңиздер э. Эч кандай суроо жооп жок. Любой эркек ошондой кызга кызыгат. Так что сулуу болгонду токтотпоңуздар. До конца сулуу боло бериңиздер. Движенияңыздарды дыңкылдата бериңиздер. Аманатым.